Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Бүгүн число 25-февраль 2026-жыл. Ноокат Арал мал базарында, туугандар. Эртең мененки саат 7ден 50 мүнөттөй өттү. Бир дайым лайкты басыңыздар, бизге катталыңыздар, жакшы жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп дегендей. Баардыгыңыздардын туткан орозоңуздар кабыл болсун. Буюрса, бул видеобузда ушул саан, бооз уйлар болот. Туугандар, эгер кимде ким уста издеп жаткан болсоңуздар, нөлдөн баштап под ключ полный бүтүрө турган уста агалар бар. Ош, Кара Суу, Ноокат, Араван, Алай. Буюрса, сезон келип, уста издеп аткандарга фундамент, евроремонт, забор, үй салмай, бүт баардыгын сонун кылып бүтүрүп беришет. Ушул телефон номерге чалсаңыздар, өзүңүздөр байланышып сүйлөшүп аласыздар. Ушул саан уй сатылды, 147 миңге сатылды. Торпок ургач экен. Уйдун жашын ээси билбейм дейт. Торпок ургачы деди. 147 миңге сатылды мынакей. Мынау 130 миң баа болуп атат, бооз уй. Жакын бооз дейт. Лайк бассаңыздар дагы бир лайктан басып коюңуздар. Бооз канча экен? 120 кам. 120 экен бул. Жаш кандай уйдун? Экинчисин туат, а? Канча сурады базар? Ар кандай, 80, 90 ушул. 80, 90 сурады, а? Соодаңызды берсин. Же канча баа болду, атака? 82. 82. Ming deydi. Бул бооз же кысыр? Endi bo'g'oz qisirligini buni Olloh biladi, men bilmayman. Күмөн, а? 82 миң. Бооз, кысыр билбейм дейт. Кайсыл баа болуп атат? Мына баа болуп атабы? Канча, aka? Ikkovi 180 ming bo'lyapti ekan bu bilan. Торпок ургач, эркек. Ikkovi teng urg'ach. Bo'z ekan, narxi ham bo'z ekan. А, наркы да бооз экен. Бул дагы бооз. Ha, Канча дедиң? 100? 180 ming bo'ldi. 180 миң баа болуп атат экен алдын ала. Мынау торпок болуп бооз экен. Көрүңүздөрчү. Экөө тең бооз экен. 190дан коюп, жакшы эле, ака. Одан арзан эле. Бооз канча экен, ака? 120. 120 миң. Базар канча баа соода болдубу? Базар баа берилик, а? 120. 1000 сом коюп бересиңби, 90? А? 1000 сом коюп берсең, 90 үстүдө бериң. Канча, 190бу? Жок, жөн 90. А, мынау өзүндөбү? 89 берип атат экен мынанын өзүндө. Мынаны бер онда. Боозбу? Ошо мен айткан. Сен айткандай болгондо мен айтканым берет элем. Бооз. Мына бооз экен, а? Бооз болгондо. Бердимби? 10 миң, 10 миң поставь. Бер мынаны. 89 баа болуп атат. 1000 сом коюп бер. Бар. Бере албайм мен үстүдө. Үстүн кой, үстүн. 95тен коюп берем. 95тен коюп берем дейт. Бооз, кысыр. Белгисиз, а? А шуну баа кылтабы? 200 ming. Мына булар. Экөөнү 200 берип атабы? 200 миң. Торпок эркек экен. Буга эркек. Эне баланы ал экөөнү 200 багып атат. Уйдун жашы кандай экен? Эки басып. Эки басыптыр. Охо. Эки басып коюп турат. Кыйла жетип калыптыр да. Азыр кайра белгисиз бекен бооз кысыры? Титов ака. Жакын, жакын ака. Али yana 2 oy бар да. 200 000 багып атат. Жакшы. Жок, эки жолу түшүп калыптыр. Значит, сегиз, тогузунчу болот болуп калат ошондо. Билгендер комментарийге жазып коюңуздарчы. Тишин эки басыптыр. Ошондо канчанчы сууган болот? Мына бооздар тарт. Канча бооз, ака? 140тан кем бар. 140 миңден кем бар. Жаңы ачма, үчүнчү баласы. Мына жаңы ачмабы? Мына үчүнчү баласы болот, а? Канча берди базар, ака? Баа болдубу? Эми айда. А? Эми келдик. Эми келдиңиз, а? Мына жаңы ачма дейт. Мына аркы үчүнчүсүн тубат экен. 140 миңден дейт. Yarım saatlik yol ekan. 2 айга жетпей атат. Канча баа болуп атат? 12 болду. 112. Бооз экен, а? 112 000 баа болуп атат. Жаш кандай экен? Салышты баштады. Экинчисин тубат. Экинчисин тубат, а? 112 000 баа болуп атат боозу. Экинчисин тубат экен мынакей. Эне була канча экен, ака, уй? 65. 165. Турпак ургачы, эркек. Ургачы. Уйдун жашы кандай экен, ака? Орто жаш. Кайра бооз кысыр белгисиз да? Базар канча баа, соода болду ака? Соода болду элек, а? Орто жаш дейт. Орто жашы дагы бир 5-6 тууган болсо керек. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы жүрөсүзбү? Торпогу эркек экен. Азыр ушул салымы азыр баа болуп атат азыр. Канча баа болуп атат? Эне бала 140 берди. 140. Канча сүтү бар, ака, сүтү? Сүтүн билбейсиз, а? Жаш кандай экен уйдун? Бир челек сүтү бар экен. Кичине кара челек. Эки басыптыр. Бир челек сүтү бар. Булам эки басыптыр дейт. Челек койсоң, кичинеси менен койсоң. А, жакшы. Ноокатта эми кары уйлар эми чыгып атат бизде мынакей. Бүгүн жакшы жаңылык. Эки басты, орто жаш дегендер чыгып баштады го. Турпак эркек. Жаш кандай экен? Кайра бооз. Жашы кандай уйдун? Жашы? Канча пулу? Канча берип койдуңуз? 155. 155 000 соода болуп атат. 155 000. Канча эне бала канча? 155 000. Турпак эркек экен. Турпак ургач, эркек. Уйдун жашы кандай экен, ака? Үчүнчү торпогу. Сүтү канча бар? Буну салбадык, э? Сабадыңыз, а? Канча пул, ака? 130. 130 000. Базар канча багы, соода болдубу? 10 дейт. 110 000 берип атат, а? Жакшы, ака. Шеф, канча берип койдуңуз? 108. Турпак ургач, эркек. Ургачы 108 000. Жаш кандай экен мунун? 5. 5 тууган. Жакшы. Сүтү канча бар, ака? 3-4 литр, а? Бүгүн жакшы, жакшы жаңылык эми катты. Жакшы, соодаңыздар берсин, берекесин берсин. Ушундай эле болсо, а? Торпок ургач, эркек. Ургач, а? Жаш кандай экен уйдун? Төртүнчүнү тууду. Сүтү канча бар? Сабадыңыздар, а? Базар канча багып, соода болдубу? Эми келдиңиз, а? Соодаңыз берсин, аке. Жакшы, соодаңызды берсин. Өзүм атым чалып атам. Торпок ургач, эркек? Торпок ургач. Ургач. Жаш кандай экен уйдун? Бир төрт туккан да. Төрт тууган, а? Сүтү канча бар, аке? Сүтүнү азыр сатканыбыз жок. Сатып алдыңыз, а? 3-4 күн болду. Пул канча бунун? Канча баа болуп атат? 120. 120 000 баа болуп атат экен. Жакшы. Соодаңыздар берсин. Кайсысын багып атасыздар? Алейкум. Мына албы? Мына алып канча? 108 000. 108 000 баа болуп атат. Торпок ургач, эркек? Эркек. Эркек. Жаш кандай экен уйдун? Экинчи туу. Экинчи тууду. Сүтү канча бар? Беш дейт. Беш алты. Беш алты. Беш алтын тууган дейт. 109 000. Жакшы тартчы, мына эти кандай экен. Этинен тартып койчу. Жогору экен, а? Канча дедиң муну? 109 000 баа болуп атат экен. Болду дейт. Торпок ургач, эркек? Эркек. Эркек. Жаш кандай экен уйдун, ака? Үчүнчү баласы. Үчүнчү торпок. Сүтү канча бар? 5-6. 5-6 сүтү бар, а? Базар канча багылып, соода болдубу? Соода болду элек, а? Жакшы, соодаңыз берсин экен. Жердин эмне болуп атат? Өтө күчтүү баа болуп атат. Кайсы баа? Mayli bo'lmasa teqori turaveraylik. Haligi kishiga olib chiqib ketaveramiz. Канча баа болуп атат? 159. 159. 159 000 баа болуп атат экен. Торпок ургач, эркек? Эркек. Жаш кандай экен? Жашы 6 тиш. Voy dada, haligi odamga olib chiqib ketamiz, bo'lmasa. Rahmat. To'g'ri gapda. Qanchaga ketdi? Ошондо канчага кетти, ака? 160? 500 сом экен, 160. 159,5 миңге саттым. Торпок эркек дейт. Алты тиш дейт. Сүтү канча бар экен? Ким билет? 10-12 ta suti bor. 10-12. Idishini ko'rsa. Кана? Машалла, жакшы. Таза бир 7-8 берсе, а? Болот. 10дун кереги жок өзү негизи. Бирок кичине уй экен өзү. Монқора. А, болду, Мына болду, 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 қора, болду, қора, болду, азыраак сагын. Монқора. Чачырат. Сүтү. Болду, болду, болду. Монқора мо. Болду. Аха. Обзор qilib olma, sut qora. Болду, болду. Mol o'ta sutli. Жакшы. Болду. Qancha puli? 159,5 миңге сатылды ушул. Chiqsalar shuni qarab qo'ydi. 78,5ga. Кайсыны багып Кайсыны багып атасыздар, акалар? 41ga qo'shamiz sen. Кайсыл, ака? Ey, bergile. Doston. Qanday? Ey, qanday bergile. Bergile. Кайсыны багып атат? Мынаныбы? 141 миңге. Торпок ургачы же эркек экен? Үчтөн алты бер деп айтайын десем, буга калды. Эркекче. Бере бер бирок эми. Булар билбесин. Мен сен аны карай. Эми бараканы кал. 141 миңге багылды. Байке. Торпок эркек экен, экинчи баласы дейт. Азпы. 100 кылдым ама сизди. Ошондо канчага кетти, ака? Тарттым, тарттым. Канчага кетти? Дыйкан канча болду? Машалла. Базар. Сиз айтканыңызды уктум да. Базарда сиз базардын пири болуп калдыңыз го. Ондай эмес. Биз эми арзан алып, арзан сатабыз да. Машина да. Берекесин берсин. Ишиңдерге ийгилик. Кайсы сайт? Эме, Байкежи деген. Ургач. Сатылдыбы же багып? Канча, ака? 145 000. Жаш кандай экен, ака, уйдун? Биринчи баласы, 400. Биринчи баласы. Сүтү канча бар анда? 7 литр саар кеч. Сырткары саар кеч 7 дейт сүтү. Биринчи баласы. 145 000 багып атат. Жакшы, жакшы, өтө сонун. Тиш коюш керек экен, а? Тиши не болгон муну? Менен жеп эле, нарак менен жейт да. А? Барык тиштери менен жейт да. Тырпак ургач, эркек. Ургач. Пул канча экен? 100 000. Сүтү канча бар? Келип турбайсызбы, тиштери тиштей болуп Сүтү канча бар? 4, 4-5 бар, а? Канча баа болду, сиз баа бердиңизби? Жөн элеби? Жакшы. Соодаңыздарды берсин. Берди го, 80 беришти. Ол берди экен, мен сизге жалган Күртү бергиздик. Торпок ургач. Ким ана ыраазы болуп берет? Канча? 81 мана. 181 000. Азыр азыр коем. Жаш кандай экен, ака, уйдун? Үчүнчү туума уй дейт. 181 000 баа болуп атат. Бер мына чоң. 181 000 баа болуп атат азыр, мынакей. Канча баа болуп атат? Же Ол эле жөн сүйлөштү. Жөн эле торпок ургач, эркек. Ургачы, экинчи баласы. Экинчи баласы. Сүтү канча бар? 190 деп атат. 190. Сүтү али ууздон алып таркан элек. Сай элексиздер, а? 2 күн болду. 2 күн болду. Тууган. Базар канча баа соода болду? 70ке берип бердим. 170 000ге бербей койду. Эртең менен. Саа. Эртең менен бербей койду. Жарый элек. Келиндерине Болду, ака. Соодаңызды берсин, ака, баракасын берсин. Жакшы. Номурумду айтайын. Айтып кое бериң, ака. 221 100 268. Болду, ака. Соодаңызды берсин, ака. Ассалому алейкум. Машалла. Келин, колду бериң. Торпок ургач, эркек, ака. Торпок ургач, экинчи баласы. Ургачы, экинчи баласы. Бул эмне деген порода эле? Черный пестр деген. Черный пестр. Сүтү канча бар экен? Азыр 20 барбы саар кеч, а? Гарантия 20 дейт, машалла. Алка тиш тиши. Азыр канчанчы баласы дедиңиз? Экинчи баласы, 3 күндүк торпок. Экинчи баласы, 3 күндүк торпок экен. Пул канча, ака? 230 000. Номер калтырайлы, а? 223 02. 23 менен 02. 22 02. 22 00. Базар бүгүн канча багылды, ака? 190, 190 000 багылды. Эртеңе баасы мен талдан саткам, сен каналга сатып, эртеси Арсланбаптан бир клиент чыгып, төрт тамал алып барып берген. А, жакшы, жакшы. Сонун. Ишиңе ийгилик. Дагы үйдө дагы барбы? Үйдө дагы бар. Болду, ака. Сүттөрү да жок. Үйгө барып, адрес көрүп алсаң болот. Ден соолугу жакшы, а? Соолуктары жок. 20. Ками 20 чагы же дагы көп береби негизи сүтү? Көбөйө берет бул. Көбөйө берет, а? Эми сүткө кирди, ана экинчи баласы. Жаш экен анда. Эми сүткө кирди. Ким ушундай сүттү издеген болсо, мына ушул сунуштаймын. Номерин алдык. Кимге кызык болсо, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. 190 000ге азыр бербей жатат экен. Керек болсо, чала берсин. Аха. Сүттүү уйлар болсо, чалыңыздар. Аха, болду, мынакей. Соодаңызды берсин, ака, а? Азыр Инстаграмга дагы тартабыз го. Канча баа болуп атат? 162. 2, 162 000. Биринчи туу. Биринчи туума. Торпок ургач, эркек. Эркек. Сүтү канча бар экен? Саарке 8, а? Жакшы. Соодаңыздар берсин, ишиңиздерге ийгилик. Жакшы экен бирок. Ассалому алейкум. Мына экөө эмне, эгизби? Ооба. А? О, машалла. Тырпактар ургач, эркек? Эркек, ургач. Бири эркек, бири ургач. Жаш кандай экен уйдун? Тиш басып тур. А, Тиш басып тур го. Тиш басып тур. Бир тиш баскан мына уйдун жашы. Канча пулу? 150 000. 350 миң. Ооба. Баха болот. 255 000. 255 миң болуп атат экен, а? 255 миң болуп атат, эгиз сорпоктору менен. Өтө чоң уй экен, машалла. Сүтү канча бар экен? Сүт энди билинсе керек. Эми билине. Мына канча күндүктөр? 9 күндүктөр. 9 күндүк эгиз сорпоктору менен 350 миң дейт. Азыр 255 миң баа болуп атат. Бирок бир жолу тиш басып тур. Ошондо бир 5 балдар экен да мынау. Улар эркек экен. Бири ургачы, бири эркек экен. 255 миңге берилбей атат. Бирден лайкты басыңыздар. Бул канча? Торпогу жок мунун. Жакын. Боозбу? Ооба. Канча пулу? 300 000. 300 миң. Мунун жашы кандай? Билемей. Тиш баскан. Тиш баскан. А сүтү барбы, жокпу азыр? Богоз, жакын богоз. Сүтү жокпу? Жакын бооз экен. Өтө жоон жолпулуу экен. Номер айтайлыбы? Айт. Айта беребиз. Айта бер. 57 000. 53 000, 54, 54, 18. Жакшы. Бүгүн базар канча багылсын? Соода болдубу? Соода болду элек, а? Ким деген экен? Байкечи деген. Аз чыгат, бир жарым саатта буюрса. Өзү акылына чагылан. Канчага чыгып калды? Дагы эле ошолбу? Баа канчага чыгып калды? 163 миң баа болду. Мына, туугандар, мына ушинтип биз буюрса видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайктардан басып, бизге катталып коюңуздар. Бүгүнкү видео сонун болду деп ойлойм. Мына бул жерде дагы күчтүү баа болуп атат. Ушуну кошуп коеюн. Канча баа болуп атат экен? Байтан бери баа болуп атат. Тобакырган бойдон. Канча баа болуп атат? 155 миң. 255 миңге сатылдыбы же? Жок, баха болот. Торпок ургач, эркек. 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 Аңгыз. Жашы кандай экен, ака? Торпагдымы? Мына өзү дейм. Эки тиш. Экинчи баласы, торпок 6 айлык, а? 6 айлык. Таза аңгыз. Таза. Сүтү канча бар, жокпу же? Боз. Бир челек сүтү. Бир челек. Кайра уй боозбу? Богоз тугайын деп тур. Кайра бооз, субайын деп калыптыр. Азыр канча баа болуп атат дейсиз? 255. Я, 255 миң баа болуп атат экен. Экинчи торпок экен. Торпок 6 айлык экен мына бул, эркек экен. Мына көрүңүздөрчү. Мына ушундай видео болот да бүгүн буюрса. Кара желинген бирок Якут. 255 миңге сатылбай атат. Бербей атат. Өз канча айтылыш баасы? 300. 300 миң, а? Буну алгансыздар өзүңүздөр же энчи уйларбы? Келген. Келгенби, а? Турпок 6 айлык экен ушул, машалла.